Блокка салып сал, жаман көрөсүнбү? Блокта. Экинчи чыкпайм сени алдыңдан. Макулбу? Микрофонду берем, өз үйүн обзор кылып тааныштырат. Негатив сөздөр өтө кыйын болду. Адамдар ойлойт болушат, моундай кыз депчи, жок. Карапайым эле кызмын. Мал кармайсыңарбы? Малдар папам турат бул жакта. Балага папа керек экен да. Папасыны көп сурайт балам, папам каякта. Дубайга кетсем де папам алып келесиңби деп сурайт. Ассаламу алейкум, Азирет Осмонов YouTube каналынын көрүүчүлөрү, баарыңыздарга салам. Бүгүн биз Өзгөн районуна караштуу Дөңбулак айылында турабыз. Тактап айтканда кире беришинде турабыз. Бул жака эмне үчүн, кимден интервью алганы, кимди тартканы келдик деп ойлойсуңар? Силерге суроо. Албетте туура таптыңыздар болуш керек. Бул TikTok'то аябай баарыңыздарга белгилүү болгон Тахмина аттуу кызга келдик. Тахминанын кайсы видеосу белгилүү болду эле, азыр алдыда коюп беребиз. Андан кийин интервьюну улантабыз. Оозуң ботекиспи, ботекис эмеспи деп сурабай эле коюңуздарчы, суранам сиздерден. Тахмина кандайсыз? Жакшы, рахмат, өзүңүз кандайсыз? Манайыңыз жакшыбы? Кудайга шүгүр, жакшы. Сиз ушул Дөңбулак айылында жашай турбайсызбы? Дөңбулак айылында жашайм. Бул жакта төрөлүп, ушул жакта чоңойдуңуз беле, жагандай? Жок, бул жакта төрөлгөнмүн. 2-классымга чейин бул жакта окуганмын. И потом Алматыга кеткенмин. Көчүп кеткенбиз. Бул жактан Алматыга көчүп кеткенсиздер, Кайра көчүп келдиңиздер? Кайра көчүп келдик. Канча убакыт болду көчүп келгениңерге? Примерно 4 жыл болуп калды. 4 жыл болуп калды, Сиз TikTok'то бул ботексби, ботекс эмеспи деп элдердин көбү ушул фраза менен таанып калган, сиздичи? Негизи эле TikTok'ко кантип кирип калдыңыз? TikTok'тон кантип элдерге таанымал болуп кеттиңиз? Ошол боюнча айтып бериңизчи. TikTok'ко киргениме 2 жыл болуп калды. Мурда да кирчүмүн, бирок анчалыкты кызыкпаучумун да. Ботекис деген сөздү жай гана айтканмын. Мен аны случайно болуп калган сөз болчу. Бирок ботекис жасатканмын 2 жыл мурда. 2 жыл мурда. Уже кайтып кетти. Жок азыр. 2 жыл мурда чындап эле ботекис жасатканмын. Ошол ботекс деген эми видеоңуз бул эми мындай жөн эле өзүңүз тарткан видео болчу да турабы? Анан бул аябай мындай интернетте тарап кеткенден кийин сизде кандай өзгөрүүлөр болду? Сизди көп адамдар тааный баштады көчөдөнчү. Өзүңүз кандай кабыл алдыңыз ошол нерсени? Өзүм башында кыйын болду мага. Потому что негатив сөздөр өтө кыйын болду. Ооруп калган кезимде болуп калды. Ыйлаачумун. Жан не болуп жатам? Толкундалып жатам кичине. Кийинчерээк уже үйрөнүп кеттим кийинчерээк. Сизге бул катуу тийдиби же тескерисинче мындай таанымал болгон сизге жактыбы? Катуу тийди. Биринчи катуу тийди, кийин барып үйрөнүп кеттим. Кийинчерээк барып. Ошол. Уже азыр мындай негативчилерге мындай жөн эле көз караштасыз. Көңүл бурбайм. Анан ошонун айынан дагы жанагы негативчилер негатив жазбагыла деген да видеоңуз чыкпады эле? Азыр ошону көргөзө эле элдерге, андан кийин улантабыз. Негативчилер, ичиңиздер жанып жатабы? Аябай жанып жатабы? Ичиңиздер өртөнүп жатасыздарбы? Негативчилер деп айтып атпайсызбы? Негатив сөздөр сизге аябай оор тийип, ыйлаганда күндөрүңүз болгон турбайбы? Ыйлап. Ошол учурдан кантип чыктыңыз эми? Негатив жазып аткан адамдарга кандай ушул нерседен кантип өтүп кеттиңиз? Өтүп кеттим, ооруп калган күндөрүм да болду. Больницага түшүп калган күндөрүм да болду. Ыйлап аябай оор келди. Кийин барып папам менен акылдаштым. Папам айтты, эчтеке эмес кызым, бардыгын артка таштап кой, бардыгы жакшы болот. Бир гана Аллах билсе болду сени деди. Ошол Аллахымга гана ишенем. Башкалар кандай ойлосо өздөрү билет. Ар кимдин ою өзүндө. Ооба. Тахминаны биз TikTok'тон көргөндө ушундай орустардан акцент менен сүйлөйт го, кыргызча сүйлөгөндөчү. Кандай, тиги бу депчи. Кандай эмес, кандайсыздар. Кандайсыздар деп, Кандайсыздар.
ооба. Анан кыргыздар мындай сүйлөбөйт да, анан сизге суроолор көп болобу? Эмне үчүн мындай сүйлөйсүз дегенчи. Негизи тахмина жашоодо деле ушундай сүйлөйт экен да. Ошол боюнча айтып берсеңиз. Ооба. Кыргызчаны ошентип кыйналбайм, мен билбейм, өзүмдү кыйналам деп айтпаймын. Жакшы эле смело сүйлөйм деп ойлоймун өзүмдү. Башкалар айтат, сен кыйналып сүйлөйсүң дейт. Жок, маган кыйын эмес. Маган бардыгы жакшы. Сүйлөгөндө кыйналбайм. Кыргызча окушту да билемин. Мондой кыргыздарга караганда жакшыраак билем деп ойлоймун. Ошол. Мындай сүйлөп калуусунун себеби атаңыз анан апаңыз башка улуттан, Папам да түрк, чистый түрктөр. Мамам да түрк, анан уйгур аралашкан мамам, метиска мамам. Бирок папасы түрк болгондон кийин туркчанка болот да мамам. Ошо экөө тең түрк, туркчанкамын. Сиз дагы туркчанкада турбайсызбы? Жакшы. Өзүңүз тууралуу айтып бергиңизчи. Канча жаштасыз? Анан каякта окугансыз? Ошол боюнча өзүңүз тууралуу. Өзүм 1992 жылкы боломун. 7-ай туулган күнүм, 7-ай 2-июлдун 2-си. Бул жакта төрөлүп 2 классымга чейин окуганмын. Кийин Казакстанга кеткенбиз. Папам жер кылчык, Казакстанда адам иштечү да, мондой. Ошол Казакстанга барып, кайрадан 1-класста окуганмын. Бул жака 2-класска чейин окуп туруп, кайра тияка барып 1-класс. Кайрадан 1-класска окуганмын. 1 жыл окудум, кайрадан өз неме кетти. Жакшы окусаң, жакшы не болот го, өткүзүп салат. Ошондой болду. Потом 9га чейин окудум. 9га чейин окуп, аттестат алып, чыгып кеттим окуудан. Массажист окудум. 3 ай массажист курста окудум. Потом ошондой менен официант болуп иштейчүмүн, кызыгуучумун да. Казакстанда, Казакстанда, да. Ошол. Азыркы учурда эмне жумуш кыласыз? Кече жакында эле сиз Дубайдан келдим дедиңиз, Дубайда жумуш кыласызбы? Дубайда жумуш кылам. Ал жакта жүргөнүмө почти 3 жыл болуп калды. Дубайда карапайым эле официант болуп иштеймин. Кофе-шопто иштеймин, карапайым эле официант болуп. Адамдар ойлойт ошот, мондой кыз депчи, жок. Карапайым эле кызмын. Папам болгарский иччи да, деканчынын кызымын десем де болот, мондой айткандачы. Ошол. Азыр үй бүлөңүз, папаңыз, мамаңыз, атаңыз, апаңыз бул жакта, бардыгы? Ооба, бул жакта. Сиз өзүңүз үй бүлөлүк абалыңыз тууралуу айтып берсеңиз? Турмушка чыккансызбы? Үй бүлөлүсүзбү дегендей? Турмушка чыкканмын. 20 жашымда ала качып кеткен. Сүйлөшкөн эмесмин. Ала качып кеткен, казак метис болчу. Айтпай эле коеюн кандай экенин, метис болчу. Потом 20 жашымда күйөөгө чыктым, 21 жашымда балалуу болдум. Кудайга шүгүр, альхамдулилля, Кудайга шүгүр, Аллахка миң шүгүр, бир балам бар азыр. 4 жыл болду, ажырашып кеткениме почти 5 жыл болду, ажырашып кеткениме, сүйлөшпөймүн. Баласын да көргөн эмес. Кайненем менен сүйлөшүп турам. Кайненем өтө залатой адам. Өтө катуу жакшы көрөм. Анамды кандай жакшы көрсөм, кайненемди да ошондой жакшы көрөм. Ал күйөөмдөн өтө көңүлүм калган. Тахмина, сиз өзүңүз кандай адамсыз? Характериңиз боюнча негизи өзүңүздү кандай адаммын деп ойлойсуз? Өзүм туюк адаммын. Көп нерсени ичиме сактайм. Сыртка чыгарбаймын. Бөлүштү да каалабаймын эч ким менен. Эмне үчүн? Эмне адамдарга ишенбей калгансызбы? Жок. Өзүмдүн табигатым ошондой. Көп сүйлөбөйсүзбү? Көп сүйлөбөйм. Жашоодо мындай шайырсызбы? Мындай TikToктогудай? Ал жерде рол ойноп койгом да. Ооба, мындай ак көңүл адаммын. Бирөө бирдеме десе ыйлап жиберем. Боорукермин. Ошол. Акыркы жолу качан капа болуп ыйладыңыз? Ошол боюнча. Акыркы жолу 5 жыл мурда ошол.
күйөөм менен ажырашып кеткен кез. Сиз азыр эми мындай элдерге бир топ таанымал болуп калдыңыз да, тиктоктон, анча-мынча инстаграмдан. Анан мындан аркы пландарыңыз барбы ушул блогерша болуп, реклама менен иштеп, негизи эле блогер болуп иштегенге? Планым жок, ойлоп көрсө болот бирок. Ойлоп көрсө болот. Бунчалык кызыкпайм, көп айтат, бирге чогуу иштейли деп. Бирок адамда ниет болот го, ошондой кылып иштесем. Нече түрлүү адамда ниети болот адамдардын. Мен дагы эле ошондой. Сиз кичинекейиңизде ким болгуңуз келчү? Кичинекейимде актриса болом деп ниет кылчумун. Эмне үчүн актриса болгон жоксуз? Боло албай калдым. Өкүнүчкө карай папам каршы болду. Азырчы мындай эми сизге азыр актрисалыкка ролдорду сунуштаса, киного, клиптерге катышат белеңиз? Сүйүнүп катышат болчумун. Бака түшө элек эме сунуштар? Түштү. Көп түшкөн, түшүп деле келатат азырга чейин. Бирок өзүм көнбөй жатам. Эмнеге? Билбейм, жумуштан колум бошобойт. Дубайга кетип калган кезде жазышат да бүт бардыгы. Потом келип калыш, самолетуңузга төлөп беребиз, келиңиз, шанстарды жиберип албаңыз деп бардыгы айтышты. Бирок Кыргызстандан айтышты, Кыргызстандан да болду, Өзбекстандан да болду, и потом Бакудан болду, Азербайжандар. Анан эми аларга барган жоксуз, эми алдыда качайын деген ойлор болуп атабы? Буйртса, иншаллах, Аллах насип этсе, дагы усунуштар түшүп жатса. Мен ойлочумун, адамдар мондой мыскылдап күлүп эле жазып жатышат депчи, жок. Ошентип ойлочумун да, анан көңүл жазбаучумун, жооп бербейчүмүн көп адамдаргачы. Азыр деле ошондой. Алхамдулилля. Кандай адамдар эмне деп жазышат сизге? Инстаграмдан, тиктоктон, мындай балдар жазат болуш керек ар кандай. Көбүнчө эмне деп жазышат? Кыздар да жазат, да, балдар да жазат, кыз бала болгондон кийин жазат да. Жазбайм мен. Жазбайм, жооп бербейм. Ошол. Жакын арада мындай турмушка чыгайын, турмуш курайын деген ойлор барбы? Турмушка чыгайын деген Аллахтын буйругу, Аллах насип этсе, иман инсаптуу, акыл эстүү, окумуштуу жигит чыкса албетте. Эгер Аллахтын насип этсе го, болбосо жок. Чыкпайм. Жигитиңиз жокпу азыр, Жигитим жок. Анда биздин көрүүчүлөргө кайрылып коелу. Көрдүңөр, талаптарын көрдүңөр, кандай жигит керек экенин. Негизи мындай иманды болсун, жүрөгүндө главный иманы болсун, иман инсаптуу. Ата энесин урматтейтин, урматтай турганы. Урматтайтын. Ошондой жигиттер болсо, достор, анда комментарийге сөзсүз түрдө жазып коюңуздар. Канча тилде сүйлөйсүз? Түркчө сүйлөймүн, орусча сүйлөбөйм, жаман көрөм орусча сүйлөгөндү. И орусчага окуганга да не кылган эмесмин. Аракет кылган эмесмин. Казакча сүйлөйм, уйгурча сүйлөймүн, английский сүйлөймүн. Уйгурча да сүйлөйсүзбү? Уйгурча да сүйлөйм. Апаңыз уйгур, анткени? Апам аралашкан да. Ошондуктан. Өзбекчечи? Өзбекче? Гапырамысыз? Гапырамыз. Түшүнүктүү. Азыр биз Тахминанын үйүнө барабыз. Үйүндө апасынан дагы, ошондой эле бир тууган сиңдилеринен дагы интервью алабыз. Бизден алыстабай туруңуздар. Тахмина, эмне үчүн ушул өзгөн жергесине көчүп келдиңер? Потому что бул жакта папамдын мамалары бар, инилери бар, карындаштары бар бул жакта. Ошондуктан. Негизи силер тегиңер ушул жактабы, Турциядан көчүп келгенсиңерби же ушул жактан мурдатан бери ушул жакта жашап калдыңарбы? Ал жагын билбейм, папам айтуунча, мурда согуш болгон кезде таралып кеткен экен да, түрктөрчү. Ошол кезде биз Кыргызстанга келип калган экенбиз. Ошондон кийин бул жакта калып калгансыңар? Биз чистый түрктөрбүз, Стамбулдун түрктөрү.
деп айтышат, папам ошентип айтып коет. Паспортуңар каяктан? Гражданин каяктан? Кыргызстан. Кыргызстандык, паспорт Кыргызстан, Ооба. Баарыңар бул жакта төрөлгөнсүңөр, Бул жакта төрөлгөнбүз. Бул жакта төрөлүп, 2-классымга чейин бул жакта окуганмын. Потом өскөн жерим Алматыда болду, Казакстан. Достор, азыр биз Тахминанын үйүнө келдик. Тахмина азыр блогер болом деп атат. Микрофонду берем, өз үйүн обзор кылып тааныштырат, үй бүлөсү менен тааныштырат. Сизде микрофон. Басыңыздар. Мал кармайсыңарбы? Малдарды папам турат бул жакта. Мен конокко келип турам бул жакта. Аябай маган жылуу бул жер, аябай. Потому что ата-энем ушул жакта. Ооба, бул жакта папам койлору турат бул жакта, мынакей. Бул биздин үй. Карапайым эле, мынакей. Ботекис деген кыз ушул жерде турат. Ушул жерде жашайт дейсиз. Ооба, ушул жерде жашайт. Могул жерде кара казан бар. Бул жакта кара казан. Королор тартпай эле коелучу. Мынакей. Сиз өзүңүз неме мал карадыңыз беле? Жок. Той кайтарган эмессизби? Жок, койду жанына бара алам, коркпойм. Малды да сай аласыз. Сай алам. Уй сай аласыз. Уй барбы үйдө? Жок, кой бар. Кой бар. Ошол. Энди басыңыздар үйдүн ичине кирели. Канча бир туугансыңар силер? 5 бир тууганбыз, 4 кыз, 1 уул. 4 кыз, 1 уул, Анда азыр Тахминанын үйүнө кирип, үй бүлөсү менен таанышабыз. Келе кой, балапаным. Мынакей менин үйүм ушул. Бул жак ким баласы? Сиздин балаңызбы? Бул жак мынакей менин балапаным. Кел бери. Аты ким сен? Салам. Селам алейкум. Атың ким? Кудрет. Кудрет. Канчага чыктың? 7-ге. 7-ге чыктың. 8-ге балам, 8-ге чыгасың. 8-ге. Бул жакта кимдер? Бул жак менин сестренкаларым. Сиздин сиңдиңиз, Сиңдилерим, и потом мамам мени, апам. Бул жак аты? Бул жактын аты Угулай болот. Сиз? Айдана. Бул жактын аты Айдана. Үйдөн экинчиси Менин экинчиси. Бул 3-4-кызыбыз. 4-кыз, Кандайсыз, апа? Жакшы. Жакшысызбы? Келгиз эми. Жакшы, Кудайга шүкүр. Жакшы отурасыздарбы? Орозоңуз кабыл болсун. Рахмат. Рахмат. Тахмина сиздин кызыңыз турбайбы? Ооба, менин кызым. Жакшы. Кызыңызга неме жуучу болуп келдик. Жуучу? Ооба. Не дейин энди? Бересизби? Беремби, бербеймби? Папасынан сурап көрөйүнчү. Не, кыздарды мамасы чечет да, кыздардын. Папасы hem чечиш керек да. Папасы азыр үйдө жок турбайбы? Ошого сиздерден сурайын деп атам да, Тахминаны. Кызыңыздын баардыгы турмушка чыгып кетти уже же. Чыгып кетпи. Мага ылайыктуусу жокпу? Жок. Калбады. Калбады. Мен Тахминага жуучу болуп келбедим да. Тахминанын баласы бар, семьясы бар эми. Семьясы азыр жок го, энди баласы бар да энди. Ошо баласы Баласын таштап эч жака кетпейт. Жо баласы менен кошо алайын деп атпаймын. Ойбай. Тамаша. Өзүңүз кандай отурасың? Жакшы отурам мына. Орузда кыйналбай элесизби? Жок. Кыздарыңыз баарын чогулткан турбайсызбы? Ооба. Конакта азыр булар баардыгы. Достор, Тахмина эч кандай трендтерди кубай эле, өзү эле ошондой кылып TikTok'торду тартат экен. Кандай кылып тартылат TikTok'тор? Мен негизи TikTok'то активдүү эмесмин, бирок азыр Тахмина менен чогуу TikTok'ко тартылалы деп атабыз. Эмне кылабыз азыр? Азыр музыканы кайталайбыз мени. Артынан, Давай. Мен билбей турбайм муну. Мен ушун билеп берип турушум керек экен деп ойлойт элечи. Сиз көбүнчө кайсы учурда сүйүнөсүз? Кайсы учурда? Мен көбүнчө ата-энем ар качанда кубанып жүрсө, ата-энем жүзүдөн күлкүнү көрүп, ошол кезде сүйүнөм. Сиз өзүңүздү дагы бир 10 жылдан кийин кандай элестетесиз? Жок, аны элестете албайм. Бир гана Аллахым билет аны. Элестете албайм. 10 жыл мурун кандай адам элеңиз? 10 жыл мурда жаш болчумун. Ошол. Негизи могу TikTok'ту мен көп жакшы түшүнбөйм да. TikTok'то звезда болуш үчүн эмнелерди кылыш керек, кандай сунуштарды, кандай кеңештерди бересиз?
жаңы TikTok баштайм деп аткандарга, аман турга. Эndi ар бир адам өзү билет, кылыктуу болуш керек көбүнчө. Анан мага окшоп арасында ботек издеп чыгарып коюш керек. Хайп кыла турганбы, э? Ошондой. Алдыда да кандай хайптарды көрөсүз сизден эми ботекстен сырткары? Билбейм. Көрөбүз да. Негизи мындай пластикалык операция кылдыргансызбы, кылдырган эмеспиз? Ооздон башка жактарга. Жок, кылдырган эмесмин. Көзгө мисалы. Жок, кылдырган эмесмин көзгө. Сурмаңыз Өзүмдүкү сурмам. Кылдырам деген оюм болгон, бирок кылдырган эмесмин. Оозумду жасаткам, 2 жыл мурда жасаткам, азыр уже кайтып кетти. Аябай кымбатка жасаткам, 18 000 сомго. 18 000 сомго, э? Негизи сулуулук каякта? Сулуулук жүрөктө. Сулуулук жүрөгүң таза болсо, ал жүзгө да чыгып, бетиңе да чыгып турат да, лицоңа чыгып турат. Адамдын жүрөгү таза болсо. Садыр Жапаровдун алдында болуп калсаңыз, эмнелерди айтмаксыз? Билбейм, аны алдында. Примерно ошондой болуп калдыңыз дейли. Эмне сунуш бермексиз, же болбосо эмнени сурамаксыз, эмнени айтмаксыз? Элдерге жардам бермекмин. Колумдан келишинче жардам бермекмин. Жетим жесирлерге, анан ала качкандарга каршы болмокмун. Ала качуу боюнча сизди ала качып кеткен турбайбы? Сиз эч кандай сүйлөшкөн эмессиз ал жигит менен, э? Анан ала качып барганда кандай сезимдер болду? Сиздин ажырашууңуздун себеби дагы ушул ала качуу болуп калдыбы? Жок. Ала качуу болуп калган жок. Энди характерибиз бири-бирибизге туура келбей калды десек да болот. Жок, негизи мисалы азыр ала качып кеткендер бар, анан ушундай турмуштан кыйналгандар болушу мүмкүн, ажырашуунун алдында тургандар болушу мүмкүн. Ошолорго кандай кеңеш бересиз да? Негизи мындай жолдош, өмүрлүк жолдош тандоодо кандай тандаш керек? Сиздин башыңыздан өткөрдөн бар эме бар да, тажрыйбаңыз бар да, ошону менен бөлүшпөйсүзбү? Эрте күйөөгө чыкпаш керек, сулуулукка кызыкпаш керек экен. Жүрөгүңдө иманы болсо болду экен, иман инсаптуу, акыл эстүү, главный ата-энесин курметтейтин. Ошол имандуу эрте турмушка чыкпаш керек. Эмне үчүн? Эрте кыйын болуп калат. Сиз 20 жашыңызда чыктыңыз, э? Ооба, ала качып кетти 20 жашымда. Бул эрте болуп калдыбы же кандай болуп калды? Мен үчүн эрте болуп калды. Эрте болгондо эмне, канча жаштан турмушка чыкса ыңгайлуу болот деп Мен ойлойсуз? турмушка чыгам деген оюм болгон эмес. Жок, негизичи кыздарга мындай кеңешиңиз да, канча жаштан турмушка чыгыш керек? Азыркы учурда чыгыш керек. Эртерээк чыгыш керек. Ар адам өзү билет, сүйүп калгандар бар. Ар бир адамдын мнениясы ар кандай да, ою ар кандай. Главный кыз бала бактылуу болуш керек экен. Сиз эмнеге кызыгасыз могу? Жөнөкөй жашоодо, жумуштан сырткары, бош убактыңызда эмнелерди кыласыз эми? TikTok тартат экенсиз. TikToктон сырткары дагы балким өзүңүздүн хоббиңиз бар. Сүрөт тартасыз, футбол ойнойсуз, тоок багасыз, же огород бир нерсе кыласыз. Мен тоок деле бакпайм. Мен көбүнчө ошол TikTok менен бош кезимде кечке TikTok'tu карайм ошол. Эми ушуну сиз мындай таанымалдуулукту дагы бир башка жакка колдонойн деген ниеттер барбы мындай? Блогер болуп, ушундай контент жасап, интервью алып, же болбосо бир эртең Дубайга кетсеңиз, ал жактан бир өзүнчө контент жасай турган. Буйртса Дубайда бар. Дубайдан өзүмчө бир кафе ачайын деген. Буйртса иншаллах, Аллах насип этсе, аман болсок. Сизди аябай жакшы ырдайт деп айтышты. Бир туугандарыңыз өзүнүн чыгарган ырлары да бар деди. Ошолордон бирөөнү аткарып берип коесузбу? Soğuk bir yağmur yağar iken, içlerim benden bırakmaz iken, İçim içime sığmıyor, sensiz yar yüzüm görmüyor. Geceler sabah olmuyor, birer etmiş uykularım. İçim içime sığmıyor, sensiz yar yüzüm görmüyor. Geceler sabah olmuyor, birer etmiş uykularım. Ay vali.
Өле түшүнүп аткандай эле ойлонуп кеттирим го мен. Негизичи мына сиз Казакстанда жүрдүңүз, Кыргызстанда жүрөсүз, Дубайда жүрүп келдиңиз. Көп улуттагы мырзалар тааныйсыз да, эркектерди да. Эмнеси менен айырмаланат? Кайсы улуттун жигиттери мындай көбүрөөк сизге туура келет? Айырмасы мисалы кыргыздын жигиттери менен түрктүн жигиттери. Билбейм. Ар жигиттин энди ар мемлекеттин адамдары ар кандай болот. Билбейт экенмин, жигиттерди антип салыштырбайт экенмин. Мисалы кыргыздын жигиттери. Кыргыздын жигиттери карапайым келет. Өзүмө жөнөкөй келет, өзүмө жагат. Кыргызча сүйлөгөндө аябай жагат өзүмө. Түрк жигиттерчи? Түрк жигиттер өзүбүздүн түрктөр го. Жагат. Түрк жигиттер менен кыргыз жигиттердин мындай айырмасы кандай? Эмнеден айырмаланышат? Балким мүнөз жагынан? Түрк жигиттер бир аз мындай джентльмен келет деп айтышат, сулуу болот. Сулуу да болобу? Анан кандай тилдери башкача болот да алардычы. Кыргыз жигиттер кичине, көлдүктөр кичине грубый келет. Эми ар жердин жигиттери өзүнө жакшы да. Арабтарчы? Арабтар алар билбейт экен. Алар да өзү үчүн сулуу го. Бул жактын адамдары да жигиттери да өздөрү үчүн сулуу. Сиз жашоодон сынган учуруңуз болду эле мындай? Болгон. Ар бир адам сынат деп ойлоймун. Аябай кыйналган күндөрүм да болгон. Күйөөмдөн ажырашкандан кийин кыйналган күндөрүм болгон. Мондой нике жылытып жиберет экен да адамды. Нике бар го, нике үйлөнгөндөн кийин жашы көрүп күйөөгө чыкпасаң да нике жылытып жиберет экен да. Жакшы көрүп каласың, чыккандан кийин. Конечно, баламдын атасы болгондон кийин. Эмне болуп кыйналдыңыз сиз? Мындай морально кыйналдыңызбы же материально кыйналдыңызбы? Эсте мурунку күндөрдүчү көп ыйлайм, азырга чейин ыйлайм. Мурунку күндөрдү эстеп. Мындай азыр кайра жарашканга мүмкүнчүлүк жокпу? Жарашалы деп жатат. Өзүм жарашкым келбейт. Билбейм. Мамасы сурайт, келип сурап турат мынакей. Ажырашканыма 5 жыл болгон болсо, мамасы постоянно келет да. Мамам өтө золотой адам. Карантин башталып кетти го, көрбөй калдым, 2 жыл болуп калды уже. Күйөөңүздө? Жок, мамамды. Кайненеңизди? Кайненемди да. Балаңызды алып барып турасызбы күйөөңүзгө? Жок. Эч көргөн эмес ажырашкалы бери. Только сүрөттөн через мамам аркылуу көрүп турат. Бирок өтө кандай десем болот. Жараш дейт мамамчы. Жараш дейт, бирок маган кылган несини унута албайм да. Эмнесин эми? Көзгө чөп салган дейт го. Ошону унута албайм. Ол өтө жаман нерсе да. Сиз ошол мырзаларга, эркектерге кандай бир мындай кеңешиңиз бар? Ажырашпаш үчүн алар тараптан кандай сапаттар керек? Аялыны кадырлай билсе экен деймин, балдарыны. Эч качан ажырашпаса экен деймин. Балдар ортодо бала кыйналат экен, көп кыйналып калат экен бала. Папаны сурайт экен. Балага папа керек экен да. Папасыны көп сурайт балам. Папам каякта? Дубайга кетсем де папамы алып келесиңби деп сурайт. Папам келеби деп сурайт. Азыр күчүн эмес да чоңоюп калды. Буйртса, иншаллах, Аллах насип этсе, октябрдын 26-сы 8 жашка толот балам. Келечекте катнаштырайын деген ойлор барбы атасы менен? Бар. Өзү келсе, албетте бар. Сиз өзүңүздүн башыңыздан өткөргөн нерселерден жыйынтык чыгарып айтып берсеңиз да, негизи үй бүлө ажырабаш үчүн аял менен эркектин мамилеси кандай болуш керек? Аялдын
эркекке болгон, эркектин аялга болгон мамилеси кандай болуш керек? Сыйлаштык болуш керек биринчи. Бири-бирини сыйлап турса, бардыгы жакшы болот деп ойлоймун. Главный эркек киши сүйлөп турган кезде аял киши тым коюп үндөбөш керек, потом айтыш керек, түшүндүрүп. Кээ бир эркектер түшүнбөйт аны. Ажылда беле чыга салат. Анан кызганчак болбош керек. Сиз кызганчаксызбы? Жок, кызганчак эмесмин. Күйөөңүзчү? Күйөөм өтө кызганчак болот. Өтө кызганчак. Чересчур кызганат болчу. Мен кызганбайм. А сиз ошого ылайык мындай повод берсеңиз керек да. Жок. Ошого кызганып да. Үйдөн чыгара берет болчу. Каяка барса да өзү алып барат болчу. Бирок өтө катуу сулуу болгон. Күйөөңүз сулуу болчу. Өтө катуу сулуу болгон, өтө катуу сулуу болгон. Сулуу болсо да болбойт экен кыздар. Главный мени күйөөм да жаман жагын айта бербейин, жакшы жагы да болгон. Жакшы жагы да. Кол чапсаң эки жактан да чыгат го. Эки жактан да болду да. Менден де болду. Сиз тараптан эмне кемчилик болду, эмне катачылык болду ойлойсуз? Мен тараптан кызганбайсың дейт болчу. Анан түндө саат 3-4 таңгы келет болчу. Сурабайсың, сен мени какта жүрөсүң деп. Сиз эмнеге сурабайт элеңиз анда? Билбейм, сурабайт. Негизи аялдар сурай берет го, кайра чалып, каякта жүрөсүң, эмне кылып атасың, сүрөткө тартып жибер, жаныңда ким отурат депчи. Жок, мен сурабайт болчумун, чалбайт да болчумун. Ошо эмнеге чалбайсың? Тиги досумдун аялы чалат, сен эмне чалбайсың, сурабайсың. Чалып койбойт дей белеңиз. берет болду. Бирок катты жакшы көрүп калганмын да. Катты жакшы көрөт болчумун. Ичимден жакшы көрөт болчумун. Азыр айтып жатам. Ичимден жакшы көрөт болчумун. Өзүнө айта албайт болчумун. Бул видеону эгерде сиздин жолдошуңуз көрүп кала турган болсо, анда мунун баардыгын билиш керек. Если мындай жарашууга чындап өзү кадам таштай турган болсо, анда сиз макул эле турбайсызбы, жараш? Кадам таштаган жарашууга. Анан эмне эле болуп атат, анан айтыңызчы. Эмнеге жарашпай атасыз? Унута албайм. Бир кыз менен көрүп калгам, супермаркетке окшогон жерде. Ошодон кийин кечирбейм андай нерсени. Ошодон ажырашып кеткенбиз. Анан кысканбайт дей берет. Сен мени кысканбайсың дей берет болчу. Өзү катуу кызганчак болчу. Адамды билбестен туруп сүйлөбөш керек да. Көп адам жашоосуну билбестен, ал адамдын ички дүйнөсү эмне болуп жатат билбестен сурабашка. Ал TikTok'та толку ал жерде роль ойноп калсың болду да. Ал жерде ичиң жан дүйнөң эмне болуп жатканын айта албайсың го. Ошол. Бирок сиздерге чоң рахмат. Башында каршы болдум, бирок азыр өтө рахмат айтам сизге. Чоң рахмат келгениңиз үчүн. Ачылдым десем болот. Сизге да рахмат чоң. Буюрса, бул Тахминанын жашоосу, бул бир гана Тахминанын жашоосу эмес, Тахминанын тагдырына окшош башка дагы биздин өзүбүздүн карындаштарыбыздын, эжекелерибиздин тагдырлары бар. Ошондуктан мен өзүм көбүнчө байкайм, жанагы жардам берип жүргөндө дагы, кайрымдуулук кылып жүргөндө дагы көпчүлүгү ушул биздин өзүбүздүн байкелерибиз, агаларыбыз, кыргыздын мырзалары ушул айымдарды таштап кеткен учурлар, ажырашып кеткен учурлар аябай көп катталат экен. Эч качан биз өзүбүздүн эжекелерибизди, карындаштарыбызды ыйлатпайлы, аларды таштап кетпейли, Кадырына жете билели. ооба. Бул баардыгыңыздарга Тахминанын жашоосу сабак болуп калсын. Сизге чоң рахмат. Сиздерге да чоң Ачык, рахмат. Алла айкын разы болсун сиздерден. маек бердиңиз. Биз эми TikToктон же болбосо Instagramдан адамды көрүп, ошого жараша эле жыйынтык чыгарбашыбыз керек, туугандар.
адам бул баардыгыбыз эле негизи соцсеттерде башкача адамдарбыз дагы, ал эми жашоодо биз таптакыр башкача адамдарбыз. Ошондуктан негизи эле бири бирибиздин көңүлүбүздү оорутуп, жаман сөздөрдү, жаман комментарийлерди жазганды токтотолу. Бул биринчиден тахмина башында айтып кетти, оор комментарийлер, негативтерди көтөрө албай ооруп жатып калган күндөрүм болду деди. Больницага түшүп калган күндөрүм да болду. Сөз бул жүрөккө жетет, сөз адамды өлтүрөт, сөз адамды өстүрөт. Андыктан жакшы гана сөздөрдү арнашалы, жакшы сөздөрдү, жакшы комментарийлер жазыңыздар. Сиздер менен кийинки чыгарылыштан көрүшкөнгө чейин саламатта туруңуздар. Негативчилер негатив жазбаңыздар.